байты жеңіш мен құттықтайбыз тағы, неме қайрадан кезектеге мүшкерлерге өтеуіз. Өзбекстан мен Қырғызстандың мүшкерлері қайрадан бір-біріне қаршы келі отады. Еламан Дөденов бұл қызыл бұрштан шыққан, мұна қалысын оң жағындағы, әлемес сол жақ жағында көк бұрштан, көк мелейчен Асылбек Имонов өзбекстандық. Еламан Дөденов 1992 жылы түрілген, 29 ноябрьда бойы 1 метр 72 сантиметр, 66 килограмм салмақ чен бірдегінде бұл арбеттеш отады. Мұна біздің мекендеш өзінің бойы 1.9 нұрақ. Жена қолы бұту, демек ұзынырақ болғандықтан ұшыл тұру алалында өзінің артықшылығын пайдаланса болады. Өзбекстандық Асылбек Имонов 1996 жылы түрілген, оқы айланып тептеле. Жена Асылбек Имонов ошол замат аралықты қысқартып барып, Еламан Дөденов аны жерге жығып алған. Азыр тескерісінше Асылбек Имонов атандашының үстіне, біздің мекендешіміздің үстіне шығып кетті. Асылбек Имонов бұл партерде негізінен жақсы істеген мүшкерлерінің бірі. Еламан Дөденов болса, ал бокс бойынша негізінен бокс спорттың түрінен келген, режиссер ер ұрысқа Полке деген қайманы аттың иесі. Асылбек Имонов ыңғайлы позицияны қармап алды. Жана ушул жерден бирок соққы ұзата албай жатады. Еламан Дөденов абалды оңдоп кетүү аракетин көрмөкчү. Бул жерде колун тартып кетүүгө аракет болуп атат. Жана аягына чейин тартып кете алат болду экен. Жок, абал бир аз башкачараак. Бул жерде менин оюмча колун кайрып кетүү оңойго турбайт. Анткени чыканактан карама каршы эмес, жөн гана анын бүгүлө турган жагына колун кайрайын деп калган. Жана Еламан Дөденов азыр атандашынын үстүнө чыгып кетти. Асылбек Имонов 4 жашка кичүү, Еламан Дөденовго караганда Еламандын 4 жеңиши бар жана 2 жеңилүүсү бар. Өзүнүн карьерасында тажрыйбалуу мүшкерлердин катарына кирет. Асылбек Имонов болсо болгону 1 ирет турнирге чыккан жана 1 ирет жеңишке ээ болгон. Еламан ошентип мына өзбекстандыктын үстүнө азыр жатып алды. Эми ушул жерден соққы узатууларды ишке ашыралы. Албетте беталаштыра чабуулга бул жерден чыгыш керек. Сол тарабында тор бар. Сол кол менен соққы узатуу бир аз кыйынга турат. Оң кол менен аракет жасаса болот. Бирок азырынча активдүүлүк жок Еламан тараптан. Себеби Асылбек Имонов анын эки колун кармап турду эле. Мына ушундай соққылар керек. Сөзсүз түрдө ал колу менен тосуп атабы, тоспой жатабы, жөн гана ушул баш сөөктү көздөй сериялуу соккуларды узата берсе, бирөөсү болбосо бирөөсү өзүнүн максатына жетиши керек. Ал учурда Асылбек шамдагайлык кылып ордунан туруп кеткенге мүмкүнчүлүк алды. Бирок Еламандын бокс боюнча спорттун түрүндө көп убактысын өткөргөнүн эске ала турган болсок, туруу абалында Еламанда ыңгайсыз абал негизинен жаралбашы керек. Кайрадан хайкик, сол бут менен баш сөөктү көздөй Еламандын аткаруусунда азыр түз соққу, дагы эки соққу ылдыйкы жаакка дагы мүгүдүр. Асылбек Имонов жаны темирдей болуп кабагым кашымды эстейм беттештандан аруулантып атат. Аягына чыгарып салыш керек мына ушундай ыңгайсыз бир топ өзүнүн ээси үчүн толук көзөмөлдөй албай жаткан учурда Асылбек Имоновду аягына чейин соккузатуу утуп алган да жакшы болот эле. Бирок бир аз Асылбек өзүнө келип калды. Өзбекстандык мүшкер азыр биздин мекендешибизди жерге жаткыруп алып, аны муунтуп кетүү аракетин көрүп аткандай. Секунданты карасаңыз, артында тордун сыртында ушундай өтө эмоционалдуу кеңешин берип атат. Жана сериялуу соккулар ишке аша баштады. Асылбектин өтө ыңгайсыз абалда колун кайруу. Ой, мындан кутула албайт го дейм. Жок, кутулуп кетеби?
чыдатат. Жана авалды өзгөрүп кетти мына колун ушул жерден кайрып кетти Азамат. Дирлик мына жеңилип кала турган жерден Еламан Бөдөнов чыгып кете алды Азамат. Бирок баары бир дагы деле ыңгайсыз абалда ошентсе дагы Еламан Бөдөновтун бул аракетин бул аракетин макташ керек. Жана биринчи раунд соңуна чыкты го. Эң башкысы бул жерде беттеш аягына чыккан жок. Беттеш мындан ары таймаш уланат. Тишка учуп кеткен экен. Мына тишка азыр Еламан Бөдөнов мына тишканы кийип алгандан кийин беттеш андан ары уланат. Мен оюмча баары бир жерин алкагында. Ансыз деле ушул ВЕФтин калыс тартоонун жетекчиси Кадыр Надиров жолу эсептелет. Бул турнирге ал жетекчелди экен. Ал тууралуу маалымат албетте так эмес, бирок негизинен ушул глобал турнирлеринде ал дайыма ушундай калыс тартоон жетектеп жүрөт. Андыктан ал жагынан Масылиулбайт дагы албетте чечүүчү нерсе эки мушкердин өзүндө жумусу мыкты болсо ошол жеңишке ээ болот. Жана атаандашын акырындап бурчка такап барып Еламан Бөдөнов мына колу менен соккуларын узатып атат. Кросс соккулары айрыкча мына ушул канча сокку өткөрө албасын артка чегинүү менен, бирок беттешти андан ары улантып атат. Мына түз соккулар бир топ мына максатына жетүүдө. Асылбек Имоновтун ушундай соккуларга чыдаганына чындыгында таң калыш керек. Башка мушкер болсо эбак эле Еламан Бөдөновго жеңилип бермек. Колу да түшүп калды жана андыктан колу түшүп калган болсо албетте дагы бир нече соккуларды өткөрүп алуу мүмкүнчүлүгү бар. Асылбек Имоновту жана кайрадан сокку узатып жаткан учурда албетте өзүнө белге кирип келүүгө Асылбек Имонов аракет жасамак. Мына ошону билип Еламан Бөдөнов бир аз ачык чабуулга өтпөстөн коргонуу аркылуу өтсө жакшы болот эле. Бирок азырынча кандайдыр бир ал белине кирип келгенден артыкчылыкка ээ болгон жок Асылбек Имонов. Ушундай жерге жапып алып абалды Еламан көзөмөлгө алып турду эле. Жана эки мушкер тең чарчап чалыкты. Ушунчалык динамикалуу беттеш орун алып атат. Колун кайрып кетүүгө мүмкүнчүлүк ала алган жок. Капталдатып мына эми ушул жерден мен оюмча мойнун башынын өзүн эле мына мунтуп калам деди. Бул чабуул эмес, коргонууго дейм көрөт. Себеби эгерде чындап унутам десе анда бир колун кошо кармап туруп унутмасын колдонушу керек. Бул беттеште кайсыл мушкер физикалык жактан мыкты болсо ошол мушкер жеңишке жетчүдөй көрүнүп атат. Себеби эке тең чарчап чалып баштаганы байкалууда. Унутмасы иш жүзүнө ашкан жок, бирок айланып келип туруп кайрадан өзбекстандык Асылбек мына ушул жерден мойнун кармап алды. Тейк даун идеалдуу, бирок мойнун кое бербей атат. Мына мойнун алдырып койду дагы. Асылбек Имонов аягына чейин ушул ыкманы чыгаргысы келет. Өтө ыңгайсыз абал, мына эки колу менен кадимкидей муунтуп турат. Байкасаңыздар бул жерде ой токтош токтош керек, токтотту. Мына беттеш токтоду. Канчалык артыкчылыкка ээ болбосун биздин мекендешибиз Еламан Бөдөнов муунту ыкмасынан кутулуп чыгып кете алган жок. Өзбекстандык мушкер Асылбек Имонов ошентип жеңишке ээ болду. Еламан өтө көп күч тартап койду биринчи раундда жана экинчи раунддун алгачкы жарым бөлүгүндө. Бул биринчи раунд болот. Эмнеси болсо дагы буга чейинки убакытта көп күч сарптап бир аз чарчап чабылга түштү эле. Көп таяк чеген Асылбек Имонов аягында жеңүүчү аталып кетти. Асылбек Имонов
бул жүттүн жеңүүчүсү. Куттуктайбыз Өзбекстандык күчтөрдү, элимизди.